Достор, азыр эми жетиген деген уруу жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Өзүңөр билесиңер, жетиген сол канатка кирет. Жетиген өкүлдөрү биздин Талас, Чүй, Нарын областтарында отурукташкан. Жетигендер боюнча айта турган болсок, эң байыркы уруулардын катарына кирет. Жетигенден да мыкты инсандар чыккан, өз салымын кошкон. Жетигенде эми Санжырага кайрыла турган болсок, Санжырада Ыбрайым молдонун тукуму деп айтылат. Илгери Кашкар, Кожент, Урумчу тараптан Ыбрайым молдо, Жусуп молдо, Шакир молдо деген үч уул келип, ошолордун тукумдарын Ыбрайым молдодон бизде жетигендер тарайт, Шакир молдодон чекир саяктар тарайт. Санжырада ошентип айтылат.